эшигиңиздер кыйчылдап тынчыңыздарды алып жатса, аны жоготун жолу абдан оңой. Кадимки эле күн караманын майын мындай шприцке сордуруп алып, машыктын арасына, мынакей азыр биринчи көрсөтөйүн. Угуп атасыздар, кыйчылдаган. Азыр шприц менен мындай машыктын арасына куябыз. Мынакей кыйчылдап жаткан эшигибиздин үнү жоголду, караңыздар. Пахта менен майлабастан дайыма мындай шприцке майды сордуруп алып, анан кийин мына машыктын арасына коюп жүрүш керек. Мынакей көрдүңүздөр, дароо жоголду.